Дүйнөлүк банктын Doing Business рейтингинде Кыргызстандын көрсөткүчүн жакшыртуу боюнча иш-аракеттерди аткарбаган мамлекеттик чиновниктер Герт Баш менен жооп берет деп өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков катуу тапшырма берди. Ал ортодо ишкер чөйрө, өкмөт ишкерчиликке бут тоскон проблемаларды чечебиз деп сөз жүзүндө гана убада кылганы болбосо, негизги көйгөйлөр жылдап чечилбей келе жатканына даттанышат. Алдагы жарым саатта капитал командасы ушул жана башка экономика бизнес темаларына сүйлөп салат. Биз менен болуңуз. Дүйнөлүк банктын Doing Business рейтингинде Кыргызстандын көрсөткүчүн жакшыртуу боюнча иш-аракеттерди аткарбаган мамлекеттик чиновниктер Герт Баш менен жооп берет деп өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков катуу тапшырма берди. Алды менен электр тармактарына кошулууну жакшыртуу, салык системасы, контракттардын аткарылышын камсыздоо жана курулушка уруксат берүү көрсөткүчтөрүн жакшыртуу жөнүндө сөз болууда. Анткени 2016-жылкы рейтингде дал ушул багыттар боюнча Кыргызстандын көрсөткүчтөрү начарлап, 190 өлкөнүн ичинен 75-ci орунга илинген. Айта кетсем, коңшу Казакстан Doing Business рейтингинде 35-ci орунда. Курулуш тармагындагы жылдап чечилбей келе жаткан көйгөйлөр жалпы экономиканын күзгүсү десе болот. Ишкер чөйрө бул маселелерди ар бир премьер-министрдин алдында көтөрүп, мамлекеттик органдардын көңүлүн такай буруп келет. Азыр курулушчулар үчүн негизги көйгөй болгон бул параллелдүү курулуш маселеси. Эгер өкмөт кайрадан параллелдүү курулушка уруксат бере турган болсо, анда жергиликтүү курулуш компанияларынын эле эмес, өлкөдө завод фабрика курам деген инвесторлордун дагы иши жеңилдеп, өлкөгө келе турган инвестициялардын көлөмүнө оң таасир этмек. Параллелдүү курулуш деген бул объекттин толук долбоорун чийип, аны мамлекеттик органдар тарабынан бекитүүнү күтпөстөн эле жер төлөөсүнө өзүнчө, ар бир кабатка өзүнчө уруксат алып кура берүү. Тактап айтканда, курулуш компания жер төлөөнүн проектисин бекиткен соң, аны куруп, ага улай биринчи, андан кийинки кабаттын проектисин беките берет. Болбосо азыркы шартта бир проектинин бекитүү процедурасы бир жылга чейин созулат. Параллелдүү проектирование деген өтө көйгөйлүү тема болду. Бул акыркы жылдары кээ бир фирмалардын дейлиби, кээ бир компаниялардын катаалчылыктарынын айынан бул терс жагына чечилип калган. Проект бүтмөйүнчө курула албайсын деген постановление чыгып калган. Кийинчерээк бул кайра бизге тескери таасирин тийгизе баштады. Бул бир гана жеке фирмалардын эмес, бул мамлекеттик деңгээлде дагы кээ бир долбоорлордун алдыга жылышына тоскоолдук боло баштады. Бул инвесторлордун дагы кээ бир долбоорлоруна тоскоолдук боло баштады. Мисалы, биз кече жакында бир түрк фирмасы менен жолуктук. Бул жерде фасоль, чечевица чыгарган завод курушат экен. Алар болсо бизден сурашты, канча убакытта проектти бүтүрө алабыз. Биз айттык, проект толугу менен бир жылдан орточо эсеп менен бир жылга чөйүлүп кетет десек, таң калышты. Эмнеге мынча узакта, эмнеге мынча деп. Себеби дегенде инвесторлор келип бат убакта өзүнүн акчасын эме кылып, кайра акчасын кайтадан кайтарып алыш керек да. Анан ошого мисалы эгер параллельный проектирование эгер өткөндө уруксат берилгенде биз 2 айда белгилүү бир долбоордун белгилүү бир бөлүгүн бүтүрүп, биз жумушту жасай бермекпиз да. Ошол эле мисалы кече жогорку кеңеште курулуш комитетинин жолугушунда Тоокен тармагында да ушундай проблемалар бар экен. Аны да биз ошол жерде өкүл айтты. Кээ бир Тоокен тармагында иштеген фирмалар мисалы завод курат, фабрика курат, мобилизация кылат. Ошол жактан да тоскоолдук болуп жатыптыр. Бул эми мисалы үчүн Кыргызстанда сиз айтып аткан жанагы долбоорду толук мамлекеттик органдар менен бекитүү процессинин бир жылга чейин созулуп кеткендиги, бул эмнеге байланыштуу проблема? Бул ошол ишкерлергеби же мамлекеттик органдардын мындай жай иштегендеби эмнеден келип чыгып атышы? Бул деген өзү 2008-жылы 30 майда бир 252 постановление чыккан. Бул уруксат берүү. Ошол жерде айтылат, сиз единое окно деп, бирдик окно, бирдик терезе деп бүт документтерди бересиз. Ошол жерде 10 күндүн ичинде сизге жообун бериш керек дегенчи. Тилекке каршы ошол өкмөттүн токтому иштебей келет, дагы деле иштебей келет. Себеби дегенде сиз бирдик терезеге бересиз, бирок кайра эле барып сиз чуркайсыз. Туу деп техникалык баягы условиялар эң эле негизги көйгөйлөр ошолорго барып такалат да. Аларды алыш өтө эле оор азыр. Эң эле көйгөйлүү проблемалардын бирөө ошол инженерлик сеттерге уруксат алуу, тех условия алуу.
Ошолго барып такалып калат. Электр энергия, жылуулук, электр энергия, көбүнчө жылуулук, электр энергия. Газды, водоканалды мындай чуркап чечсе болот, бирок электр энергия менен жылуулук энергиясы аябай эле көйгөйлүү маселе. Ошонун айынан алар болмоюнча сиз уруксат ала албайсыз. Курулуш уруксаты ала албайсыз. Бул жерде бир нерсе мисалы үчүн түшүнүксүз да, мисалы, эгер курулуш болуп жатса, демек бул жумушчу орундар, демек бул төлөнүп аткан салыктар, жана албетте мисалы үчүн ошол эле эгер жанакыл кишилер жашай турган үйдү алабызбы, же заводду алабызбы, анын канчалык эртерээк бүткөнү мамлекетке ушунчалык пайдалуу. Эгер жашай турган үйдү ала турган болсок, бул жашоочулар үчүн да абдан маанилүү, алар сатып алган квартиралардын эртерээк бүткөнү. Сиз айтып аткан инженердик тармактарды туташтыруу болсо, буну канчалык маа белгилүү болгону ошол курулуш компаниялары өздөрүнүн акчасына төлөп, анан кошушат. Анда эмне үчүн бул процесс ушунчалык узакка созулуп кетет? Эгер бул нерсени мамлекеттик ошол органдар же болбосо ошол кызматты көрсөткөн жанакыл Бишкек суу канал же жанакыл Север электро аны бекер көрсөтүп атпагандан кийин. Туура айтасыз, биз бул көйгөйдү аябай эле көп чогулуштарда айттык. Биздин түшүнбөгөнүбүз мындай да, мисалы биз ЖИА бизнес ассоциациясы бул жыл 10 жыл болот. Биздин курулуш комитетинин түзүлгөнүнө мисалы 6 жыл болот да. 6 жылдан бери бизде негизги бир 6-7 көйгөй бар да. Бирөө да чечилбей келет. Мамлекет чындап мамлекет буга кызыктар болуш керек. Мамлекет тескерисинче бизге келип, батырак курулушуңду бүтүр, батырак налогуңду төлө деш керек. Тилекке каршы мындай нерсе көрө албай атабыз да. Булардын баары келип эле мисалы үчүн ошол бюрократияга келип такалып атат да. Жана бул маселелерди чечүүдө баягы эми баары болбосо деле айрым компаниялар аргасыздан жанагындай коррупциялык жолдорду колдонууга, пара берүүгө дагы аргасыздыкка түртсө керек бул нерсе. Мисалы биз бир жерге бир курулуш кылса, ал жерге жылуулук кубаттуулугу жетпейт же электр энергиясы жетпейт деп көбүнчө ушундай келет. Андан ишкер айла жок барып өзү сүйлөшкөнгө аргасыз болот. Көбүнчөлүк сүйлөшүп алгандар бар, ала албай калгандар бар. Кээ бир фирмаларга мисалы жакын жерден мисалы берип койгон убактар болот. Ошол эле жерде мисалы куруп аткан кээ бир фирмаларга узак жерден берип койгон болот. А кээ бир фирмалар такыр эле ала албай калган учурлар болот. Бирок көбүнчөлүк бул жерде кубаттуулук жетпейт деген жооп алынат да. Бул деген ошол эле коррупциялык нерселерге алып барат айла жок деп. Мына ошол сиз айтып өттүңүз, мисалы үчүн баягы ошол процесс өтө созулуп кеткенде ишкер айласы жок өзү барып сүйлөшкөнгө туура келет деп. Мына ошол сүйлөшүүнүн баасы аягында келип курулуштун баасына дагы таасир берет да. Мисалы үчүн биз эле алып сатып алып жаткан квартиралар эле таасир берсе керек бул кандай деп. Бул сөзсүз таасирин тиет. Буну биз дагы канча жолу айтканбыз. Бирөөнүн чөнтөгүнө кеткен акча ошол эле барып элдин чөнтөгүнө залкасын тийгизет деп айтканбыз. Көп эле сунуш кылдык. Ушул адамдык ресурстар көбүнчө азайса деген биз мисалы электронный жагына өтсөк дегенбиз да. Электр тармагы азыр жасап жатат, бирок тилекке каршы жеткиликтүү болбой жатат да. Себеби дегенде бизге бир жасап көрсөтүштү. Ал жерде бир подстанцияда канча мощность бар, ал жерде көрүнүп жатат. Бирок тилекке каршы ал картаны 6 айда, 1 жылда бир жаңылап турабыз дешти да. Бул дегендик дагы эле жанагындай система алып барат да. Себеби дегенде сиз бүгүн көрөсүз, интернетте турат, 30% дагы бар. Барсаңыз айтышы мүмкүн биз кечээ эле бирөөгө берип салды, калбай калды деши мүмкүн да. Биз ошол сунуштадык, ар жумада бир жаңыланып турсун депчи. Ар жумада жок дегенде бир айда бир жаңыланып турсун деп сунуштадык да. Эми бул менимче бул суроо көп эле кишилердин оюна келет болуш керек. Мына ошол коррупциялык механизмдерге кызыктар болгон ошол мамлекеттик органдар мына ушул бюрократиядан кутулуп аны чечүүгө кызыктар деген ишеним болушу мүмкүнбү деп эле. Бул эми келип алардын бир мындай сол чөнтөгүнө тийиштүү киреше болуп атпайбы? Эми мамлекет мен ойлойм жаман жагын ойлобойт, жакшы жагын кылат, мамлекет деле өкмөт деле жакшы болсун деп ойлойт. Бирок тилекке каршы бул система канча жылдан бери отуруп калган үчүн адамдык факторлор дагы болот. Мисалы биз бир
мэр менен жолукканда, бизде дагы бир канча мэрлер алмашпадыбы? Биз мэр менен жолукканда ал айтты эле, мен 2 айдан бери бир техничкада болуп жана тазалаган бир кишини мен чыгара албай койдум депчи жумуштан. Себеби дегенде ал бирөөнүн бирөөсү, бирөөнүн бирөөсү деп. Эми ошондой системалар дагы бар. Телекке каршы адамдык факторлор көбүрөөк бизде ойноп кетет. Ошон үчүн биз адамдар менен контакт азыраак болсун. Биз көбүнчө онлайн бир системага өтөлү деген бир сунуштарды кетип жатабыз. Баарынан кызыгы курулуш компания инженердик тармактарга туташууга кандай кыйынчылык менен уруксаат алса, ошондой эле кыйынчылык менен аны тейлөөчү компаниянын балансына өткөрүп берет. Бул процесс дагы бери дегенде бир жылга созулат. Себеби курулуш компания объектинин инженердик тармактарга туташтыруу алдында атайын комиссиянын кортундусун алганына карабастан, туташуу бүткөндөн кийин бул процессти кайра баштан өткөрүүгө аргасыз. Ишкер чөйрө мындай кайталама процедураларды кыскартууну өкмөттөн суранууда. Былтыр өкмөттүн токтому чыккан, как раз апрель айында токтому чыгып, ошол кабыл алуу, баланска кабыл алуу процедурасы же механизми деп айтсак болот, ал жерде сөзсүз түрдө баягы атайын комиссия түзүлүш керек, анын түзүлгөн комиссия ошол объектти барып инвентаризация кылыш керек, анын ошонун негизинде объект кабыл алынсын деген процедура чыккан. Биз ошол процедураны жокко чыгарайлы деп азыр айтып атабыз. Ага чейин и так эле ошол зданияны куруп атканда, бүткөндө, баягында эксплуатацияга киргизиш үчүн атайын комиссия түзүлөт. Алар баягындай этап-этап менен келип, бүт комиссиядан өткөрүп, ошол эле сейсмология, ошол эле бүт мамилени карап турушат да. Ошол документтин негизинде текшерүүлөр болот. Анан биз азыр айтып атабыз, бул токтомдун баланска өткөрүп берүү боюнча кайра да комиссия түзүп, инвентаризация кылып, эме кылган убактысы биз курулуш компаниялардан сурасак, бир жылдан бир жарым жылга чейин убакыт ошого эле өткөрүп берүү деп чуркап жүрөбүз, ушундай көп убакыт алып атат деген эмесин айтып атышат. Экинчи чоң көйгөйү, биз бүткөн объектке дагы баягындай өнөр жай, баягы промышленный кымбат тарифтер бар, жашоочуларга, анан жөнөкөй бизнеске деген тариф менен кымбат мөмөнү төлөп калып атабыз жок жерден эле деген менен көйгөйдү айтышат. Ошонун негизинде биз ушул процедураны жокко чыгарсак токтомдун, ошол эле чоң баягы эксплуатацияга берип аткан комиссиянын чечими менен эле автоматтык түрдө баягындай ошол компаниялардын баланстарына өтүп калса деген көйгөйдү көтөрүп атабыз. Анан ошол эле учурда мисалы бул жерде азыр Север Электро менен көбүнчө Бишкек суу каналы менен болуп атат. Андан сырткары деле бизде мисалы электро кубаттуулугун берген баягындай компаниялар бар да. Бирок алардын эмеси кичинекей, Бишкектин мисалы көп жерин ала, мүмкүнчүлүгү аз, потенциалы аз. Алар менен иштешкенде алар кайра кызыктар болуп, ошол эле объектке даже өздөрү алып келип берип, ошол киргизгенден кийин чогуу курушуп, кайра өткөрүп алганда деле өздөрү баягы эме кылышып, ал жерде мындай келишим эмеси бар дейт. Кээ бир учурларда өздөрү төлөшөт, кээ бир учурларда баягы ишкерлер менен жарымын алар төлөп, жарымын булар төлөп, а кээ бир алыс болуп кеткен учурларда анан ишкерлер менен отуруп алып, персоналды сүйлөшүп, анан эме кылып, алганда деле булар кайра эме кылып алганын эмеси, мисалы бир ай, бир жарым ай деле бүтүп калып атат да. Бул жеке компаниялардын эмелеринде. Кээ бир компаниялар менен иштешкенде бул баягы механизм эмнеге мындай, баягы бир жарым жыл, бир жылга чейин көп. Бул жерде эми муниципалитет, ошо мамлекеттин эмеси бар, болгон компаниялардын эмеси бар. Ошол постановленияда негизи 10 компаниянын перечини бар, бирок көпчүлүк учурда ошол тилекке каршы эме болуп калып атат да. А частный компаниялар, булар бизге даяр клиент, бул биздин баягындай балансыбыз мөмөбүз чоңоет деген мөмөдө кайра алар кызыктар болуп, булар баягы ишкерлерге барып атса, бул учурда ишкерлер тигинин артынан чуркап кетет. Россиянын айыл чарба көзөмөл департаментинин башчысы Сергей Данкверт аялына Беларусь өндүрүшүнө таандык быштак сатып алууга тыюу салды. Бул туурасында Данкверт орус маалымат булактарына берген интервьюсунда айтты. Себеби буга чейин Беларусь президенти Александр Лукашенко Россиянын айыл чарба көзөмөл департаментинин башчысына кайрылып, анын үйүндөгү муздаткыч толоо Беларусь товарлары экенин айткан. Ошондон кийин россиялык чиновник үйүндөгү муздаткычты текшерип, андан 6 даана Беларусь быштагын таап, анын үйүндө Беларусь товарларынын болушу кылга сыйбасын аялына эскертип, мындан ары Беларусь товарларын сатып алуусуна толугу менен тыюу салды. Евразиялык экономикалык союз өлкөлөрү бир рынокко кирип алышып, анан 170 миллиондук рынокто соода согуштарын далайдан бери жүргүзүп келишет. Мындай үй бүлөлүк мисалдардан тышкары мамлекеттик деңгээлде бир өлкөнүн товарын экинчи өлкөгө киргизбей койгон учурлар абдан көп.
Бири-бирибизге ачылдык дегени менен шашла дарбазаларын жабышып, ар кимиси жасалма жол менен болсо дагы өз өндүрүүчүлөрүн колдоого аракет кылат. Мындай санкцияга көп кабылган Беларусь президенти Александр Лукашенко шериктештери келишимди сактабаса, уюмдун курамынан чыгып кетерин айтып коркутуп алды. Лукашенконун таарынычы түшүнүктүү, анткени Орусия Беларусь товарларын кеде чекарадан да өткөрбөй кайра жөнөткөн учурлар кездешкен. 2014 жылы эле Орусия Беларусьтан этин киргизүүгө тыюу салган, өзгөчө Украина жана Европанын товарларына тыюу салгандан кийин Орусия Беларусь менен чегин каттуу текшерүүгө киришти. 2015 жылдын январь айында Беларусь сосискаларынан Африканын чочко чуумасынын вирустары табылып, алар сатыктан алынды. Буга Беларусь Астрахандан ташылган куш эттерин киргизүүгө бөгөт коюп жооп берди. Бир ай өтпөй Орусиянын айыл чарба товарларын көзөмөлдөө комитети Белоруссиядан келе жаткан 26 тонна сырды, 18 тонна куш этин жана 22 тонна картошканы артка кайтарган. Беларусь болсо Москвадан тез даярдалуучу алтын камыр макаронун, бигланч, биофуд азыктарын жана кофени сатып алуудан баш тарткан. Орусия Беларусьтан сырткары Казакстандын товарларына карата дагы бөгөт чечимдерин чыгарып турат. Жыл башында ветеринардык жана фитосанитардык федералдык кызмат Казакстандын Акжайык Плем жана Казинтер Саут ишканаларынын эт азыктарына тыюу салган. Кийинчерээк Орусия Казакстан менен Кыргызстандан барган 50 тонна товарды киргизбей койду. Анда Кыргызстандан сабиз, капуста, Казакстандан кургатылган өрүк жана башка жемиштер кайра артка кайтарылган. Казакстандан Новосибирскиге жөнөтүлгөн 8000 розанын жана 500 мөмөлүү жемиштердин көчөттөрү да кайра мекенине кайтып келген. Казакстан болсо алгач эле Орусиядан келген спирт ичимдиктерин жана күйүүчү майды аймагына киргизбей койгон. 2015 жылдын сентябрь айында Астана Орусия менен бирге Кыргызстандын сүт жана куш этинин азыктарына санкция киргизди. Ага чейин Казакстан Орусиянын айрым товарларын дүкөндөрдө сатыктан алып жатканы маалымдалган. Аны рубльдун арзандашына байланыштуу орус товарларынын баасы түшүп, казак өндүрүшүн чыгымга учуратып жаткандыгы менен түшүндүрүлгөн. 2015 жылдын декабрь айында Казакстан 190 орус товарын киргизген кара тизмени жарыялады. Ага куш эти, макарондор жана таттуулар киргизилген. Кыргызстан уюмга толук кандуу мүчө болгондугуна карабай, Казакстан бир топко чейин чек арадан ветеринарды көзөмөлдө албай этти өткөрбөй турду. 2016 жылдын жаз башында Казакстан Кыргызстандын картошкаларынан илдет таап 1000 тоннаны кайра жиберген. Май айында кыргыз картошкаларын сатып алууга убактылуу тыюу салынган. Бул маселени Алмазбек Атамбаев Евразия экономикалык биримдигинин жыйынында көтөргөндөн кийин гана Казакстан чектөөнү алып салды. Албетте, Кыргызстандын мындай согуштарга жооп берүүгө чамасы чакталуу. Анан калса өкмөт 170 миллиондук рынокко товар сатабыз деп бажы союзга кирген соң, өзүнүн кичинекей рынагын Беларусь, Орус, Казак гигантарына тарттырып жатат. Айласы кеткенде кыргыз өкмөтү патриоттук чакырыктар менен элге кайрылып, келгиле өзүбүздүкүн сатып алалы деди. Бирок өндүрүүчүлөрдү патриоттук чакырыктар менен колдоого болобу? Балким сөз жүзүндө шыктандырбай, иш жүзүндө чыныгы колдоо көрсөтүү зарылдыр. Ошо сүт азыктарга келгенде эң биринчи мен ошо биздин жергиликтүү Кыргызстандын азыктарына көңүлүмдү бурам. Мына мен жакшы көргөн кефир. Анан мурдагы билим берүү министри коомдук ишмер Камила Шыршыркеева атамекендүү өндүрүүчүлөрдүн негизги кардары десе болот. Айрыкча эт сүт азыктарына келгенде бир гана Кыргызстанда өндүрүлгөн товарларды аларын айтат. Бирок бул патриоттуулуктан мурун жергиликтүүлөр чыгарган азыктардын сапатына байланыштуу. Советтер Союзу бүткөндөн кийин биринчи товарлар тиги чет өлкөдөн келгенде ушунча кызыкчуумун. Йогурттар же башка дагы нерселер. Ошолорду карасам, мындай контейнерлери, упаковкалары баары башкача болуп, баары кызык болуп, анан сатып алчубуз. Анан бат эле бир нерсени түшүндүк. Эт продукциябыз, анан сүт азыктар албетте бир кыйла жакшы биздики. Ишкер Данияр Аманалиев товар сатып алып жатканда анын кайда өндүрүлгөнүнө деги эле көңүл бурбайт. Бирок жаап калган товарын изилдей келгенде көп учурда Кыргызстанда өндүрүлгөнүн билип сүйүнүп каларын айтат. Анын айтымында өзүбүздүкүн өзүбүз колдойлу деген жасалмалуулук болбошу керек. Бардыгын рынок аныктайт. Я считаю, что если мы покупаем только потому, что это наше местное, то это как бы как все равно, что относиться к человеку с какой-то жалостью. Эгер бул бизде өндүрүлгөн деген эле принцип менен сатып алсак, бул кишиге буурур, аны аяганга барабар нерсе. Бизде азыр көп мыкты өндүрүүчүлөр бар. Керек болсо алардын продукциялары чет элдик товарлардан алдаганча мыкты. Албетте, алардын бир аз кемчиликтери болушу мүмкүн. Таңгагы кооз эмес, тейлөөсү жетишерлик эмес дегендей. Бирок мен мунун баарына көз жумуп кое алам, эгер контент жакшы болсо. Эгер катуу айтсам кечирип коюшсун, бирок биздин өкмөт эки жүздүү болууда.
Кыргызстандык өндүрүүчүлөр өндүргөн бир топ товарлардын атаандаштык артыкчылыгы жергиликтүүлөр эле эмес, коңшулардын рыногунда дагы аныкталган. Бирок ЕАЭС талкагындагы соода согуштар демпингке байланыштуу азыр ата мекендүү өндүрүүчүлөр ички рынокто дагы бир топ кыйынчылыктарды тартууда. 2010 жылы революциядан кийин биздин чек арабыз жабылып калган. Анан чек ара ачылгандан кийин Казакстанга барабыз. Ошо жактан мен көп казактардан уктум. Камила, жакшы болбодубу? Чек ара ачылып, биз азыр мына сүт азыктарды баарын ошо кыргызстандыкын жакшы көрөбүз. Колбасаларды, анан дагы картошко деп ушунча мактап биздин тиги продукцияны мен сыймыктандым. Камила Шаршакеевнин айтымында өкмөт ИАЭСке кирердин алдында жеткиликтүү анализ кыла алган эмес. Бирок буга азыр деле кеч эмес. Белоруссиялык, Россиялык ири өндүрүүчүлөр менен кантип атаандашабыз деген маселе өтө дыкат изилдениши керек дейт. Деген менен ишкер чөйрө рынактын абалын өз эле иликтеп, болгон проблемаларды маалымал менен өкмөткө жеткирип турат. Кептин баары өкмөттүк органдар бул маселелерди өтө кеч чечип же таптакыр эле чечпегенинде. Өкмөт өзү да бир туруктуу болсо, анан биз чыгарган маселелерди, көйгөйлөрдү ошолорду тез чечип берсе деген бир жакшы каалоо тилектерибиз бар, ниеттерибиз бар ошого. Анткени бизде маселелер азыркы мезгилде көтөрүлөт, бирок ошолор чечилгенчекти уже мындай рынактын баягындай өзүнүн бир ички өзгөрүүлөр болуп кетип атат. Азыр бир жыл, үч жылда, беш жылда өзгөрүү болуп кетет. Бир маселени чечкенчекти биз ошол жагынан утулуп калып атабыз го деген бир ой да. Жергиликтүү өндүрүүчү Мурат Ибраев өндүрүүчүлөрдүн проблемасы менен 2 жылдан бери өкмөттүн эшигин каккылап жүрүп чарчаганын айтат. Кайсы бир мына мен деле ассоциациянын ичиндемин. Мени мисалы чакырат, тиякка барып бер, бияка барып бер дегенде уже көңүлүм жок менин. Анткени мен 2 жыл бою бардым. 2 жыл мурун кайсы маселелер көтөрсө, кийин деле ошо маселе көтөрүлөт. Мисалы могу жылдан бери 1 жылда канча маселе көтөрүлдү бизнес чөйрөсүндө, ошо канча аягына чыкты натыйжасына. А канчасы чыккан жок, кимге такалып атат негизи ошо маселелер? Ким чечпей атат? Ошону бир онлайн режим кылабызбы? Ну эл мындай өзү менен өзү болуп, мамлекет өзү менен өзү кетип атат да азыркы мезгилде. Аракет кылып атышат. Баягындай президент айтат же тиги дагы бирөөсү айтат, мындай кылалы, тигиндей кылалы дейт. Ага жараша бир демке бериш керек да, аякка бир материал. Ошого жараша бир чогулта коет. Эмне кылган тасар, кандай кылса коет. Ошону бересиң да, тияктан сүйлөп коюшат, болду ошону менен бүттү да. Извиняюсь, что это будет грубо прозвучит, но это на самом деле лицемерие со стороны правительства, потому что правительство, с одной стороны, ухудшает экономические условия постоянные, условия для ведения бизнеса. Өкмөт бир жагынан бизнес талпарынын шарттарын татаалдатып, экинчи жагынан өзүздүкүн сатып алууга деп патриоттук чакырыктарды жасайт. Эгер бизде текшерүүлөр азайып, түшүнүктүү жөнөкөй салык системасы болсо, патенттерди жокко чыгаруу сыяктуу бизнестин ишин оорлонткон аракеттер болбосо, мына ошол өндүрүүчүлөргө чыныгы колдоо болмок. Бул болсо эл өкмөткө ишенбесе, анан анын патриоттук лозунгун укмак беле. Просто призывы населения от правительства, которому все равно население не доверяет. Рынактын шартында кардарларды патриоттулукка чакыруу жаңылыштык же жөн гана жасалма аракет десе болот. Товардын рынактагы ордун алды менен сапат жана баа аныктайт. Ал эми сатып алуу мүмкүнчүлүгү чектелүү кыргызстандык кардар үчүн болсо, баа баарынан маанилүү. Керек болсо улуттук банк деле ушул позицияны жактап, сом канча арзан болсо импорттук товар ошончо арзан болот деп келет. Анда улуттук акчасы күчтүү, өндүрүшү майда болгон кыргыз бизнеси Казакстан, Беларусь, Россиянын ири гиганттары менен кантип атаандашат. Деген менен сөз жүзүндөгү шыктандыруунун эффектиси дагы оңой эмес, бирок болгону мындай шыктандыруу төмөндөн чыкканда. Мындан 2 жыл мурун түптөлгөн кыргызстандыкын сатып алып Facebook тайпасы азыр ата мекендүү өндүрүүчүлөрдүн ассоциациясына айланып, алардын жардамы менен кардарлар Кыргызстанда өндүрүлгөн бир топ мыкты товарлар менен таанышып келет. Айтмакчы, бул товарлар менен сиз дагы 28 апрелден 1 майга чейин Бишкек шаарында өтүүчү ярмаркадан тааныша аласыз. Ярмарка Grand Comfort соода борборунда өтөт. Бишкекте өтө турган дагы бир кызыктуу иш-чара утулуштар түнү. Бул дүйнөлүк кыймыл ал өзүнүн иш-чараларын Кыргызстанда дагы өткөрүп баштады. Мында биз азыр көпчүлүгүбүз ийгиликтүү ишкер катары тааныган белгилүү адамдар өзүнүн миллиондорун кантип жоготуп, кандай утулуштарды баштан өткөргөнүн элге ачык айтып берет. Бул эч бир жасалма кооздугу жок, чыныгы ачуулардын түнү. Иш-чара 20 апрелде кечки саат 7:00 Туңгуч концерт холунда өтөт. Белгилүү бизнесмендердин утулуштарын биле жүрүү эмне үчүн маанилүү?
Кыргыздарда сөз бар го, бирде жигит төө минет, бирде жигит жөө жүрөт деп. Анан дайым эле төө минет жүргөн убактысын айта берсе, бул элдерге албетте кызык бир чети. Бирок аны уккан, аны көргөн адамдар көп нерсеге үйрөнө албайт да. Ал эми кантип ал жөө жүрүп калганы, кантип ал жаңылыштык кетирип алганы, ката кетирип алганы, кантип ал ошол эле кандайдыр бир чоң өлчөмдөгү акчаны бизнесине коюп, бирок кандайдыр бир катачылыктардын аркасынан ал акчасын жоготуп алганы, же болбосо бир бизнес шериктештерди таап, алар менен иштеше албай, бизнеси токтоп калганы, ушуга окшогон көптөгөн атайын кейстер, учурлар бар да. Алар жөнүндө эгерде биз ачык сүйлөшүп, алар жөнүндө айтпасак, алар жөнүндө укпасак, демек биз өзүбүз дагы көп нерсеге үйрөнө албай калышыбыз мүмкүн. Кризис маалында деги эле жай заманда деле үй-бүлөлүк бюджетти жүргүзүү абдан маанилүү. Бул сизди ойлонулбаган ашыкча чыгымдардан сактап, сарамжалдуулукка, келечекке инвестиция жасоого үйрөтөт. Улуттук банк менен Капитал үй-бүлөлүк бюджет темасындагы материалдардын сериясын Финсабат рубрикасынын алкагында сунуштайт. Биз бүгүн жеке жана үй-бүлөлүк бюджет жөнүндө сөз кылабыз. Кызыгы бирдей эле келише тапкан үй-бүлөлөр ар кандай жашоо шартта жашашы мүмкүн. Бири айлыктан айлыкка жашап, ал турсун айдын соңунда карыз алып калса, экинчиси баарына жеткирип, ал турсун ашырып инвестиция дагы топтошот. Финансисттер актив жана пассив түшүнүктөр менен сүйлөгөндү жактырышат. Пассивке киреш алып кирбей турган чыгашалар кирет. Бул тамак аш чыгашалары, коммуналдык кызматтар, бензин, кредиттик төлөм, жол кире жана башка. Актив болсо бул киреш алып келе тургандар. Мисалга жер, кыймылсыз мүлк, акция, облигация сыяктуу баалуу кагаздар. Буга ошондой эле пенсиялык топтомдорду жана билим берүүгө кеткен чыгымдарды кошсо болот. Анткени келечекте булар чоң актив болуп эсептелет. Тилекке каршы Кыргызстанда көпчүлүк үй-бүлөлөр пассив менен иш алып барышат. Результат исследования 2015 года, инициатором которого был Национальный банк. 2015 жылы кыргызстандыктардын финансылык сабаттуулугунун деңгээлин аныктоо үчүн атайын улуттук банктын демилгеси менен иликтөө жүргүзүлгөн. Мына ошол иликтөөнүн жыйынтыгы калктын 3-тен 1-и киреше жана чыгаш аларын таптакыр санабасын көрсөткөн. Ар бир 6-нчы киши бир айда канча акча таап, канча акча короторун билбейт. Бизде көп үй-бүлөлөрдүн финансылык маселелер боюнча билими жетишсиз. Мындан улам пландаштыруу жана сарамжалдуулук түшүнүктөрү жок. По финансовым вопросам. Үй-бүлөлүк бюджет жүргүзүүнүн көптөгөн жакшы жактары бар. Бул алды менен дисциплина. Графалардагы сандарды көрүп, көптөгөн импульсивдүү сатып алуудан баш тартып, пландалган нерселерди алууга умтулабыз. Ал эми мындай пландаштыруу карызга чөгүп кетүүдөн сактайт. Баарыбыз билгендей, карызга чөгүп кетүү оңой эле. Келечекке деп каражат бөлүү сарамжалдуулукка дагы үйрөтөт. Мисалга, эмоция калдырып, экинчи телевизор же жаңы смартфон сатып алуудан. Сиз жөн гана топтой бербестен ал акчаны инвестиция кылышыңыз зарыл. Инвестиция кылганда Кыргызстанда бир нече финансовый инструменттер бар. Бул баалуу кагаздар, акция, облигациялар, мамлекеттик баалуу кагаздар бар, коммерческий банктардын депозиттери салсаңыз болот. Жилищный сертификат деген жаңы финансовый инструмент чыккан, исламский баалуу кагаздар, ипотечный баалуу кагаздар. Ошол инструменттерге салып стратегиялык чыгашаларга батыраак жетишин. Эксперттердин айтуусунда акчага туура эмес мамиле кылуу эки типте болушу мүмкүн. Биринчиси акча каражаттын баркын билбөө же алардын жашоонун мааниси катары көрүү. Экөө тең киреш алып келбейт. Анткени акча каражаттарына туура мамиле куруу өтө маанилүү болуп саналат. Туура мамиле албетте көп нерсени камтыйт. Ал эми акчага туура мамиле кылуунун башаты бул каражаттарды саноодон башталат. Көпчүлүк үчүн бул кызыксыз жана майда иш болуп көрүнүшү мүмкүн. Бирок максат жана мотивация болсо, бул оңой эле дешет үй-бүлөлүк бюджетти жүргүзгөндөр. Вначале это достаточно сложно вести свой бюджет, то есть записывать все свои расходы. Башында бул абдан оор, анткени ар бир тыйынга чейин жазышың керек болот. Бирок айдын аягында киреше чыгашыларыңды анализдөөгө келгенде, канча акчаны жөн эле дайынсыз, керексиз нерселерге коротконуңду түшүнөсүң. Мисалга, биз баланын ою менен болуп, ага бир оюнчук алып берип, анан ал оюнчук 2-3 күндөн кийин эле таштанды да калган учурлар көп болгон. Для детей, которые потом буквально через 2-3 дня оказывались в мусорном баке. Бюджетти пландоо үчүн атайын билимдин кереги жок. Интернетте көптөгөн бекер атайын программалар бар. Алар сиз үчүн анализ кылып, ал эми сиз каражаттарыңыз кайда кетип жатканын көрүп тура аласыз. Алар туурасында Финсабаттын кийинки чыгарылышында кенен айтып беребиз.
Бұл өткен жұманың экономикалық обзоры болды. Ушул жана башка экономика, бизнес темалары менен орыс тилинде кесиптешим Айсул Текинбаева 3-күнү кечки саат 8:25 таныштырат. Өткөрүп жүрбөңүз. Ишиңизге ийгилик.